Ак тилек көзөмөл өткөрүү пунктунда Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов жана Казакстандын премьер-министринин орун басары, соода жана интеграция министри Бахыт Султановтун жолугушуусу өттү. Жолугушууда тараптар аталган өткөрүү пунктунун иши менен жеринде таанышып, Кыргыз-Казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги жүк ташуучу унаалардын топтолушуна байланыштуу кырдаал жөнгө салынгандыгына күбө болушту. Арзыбек Кожошов жана Бахыт Султанов мурда жетишилген макулдашуулар ийгиликтүү ишке ашырылып жаткандыгын белгилешти. Ага ылайык бир катар чаралар, атап айтканда Кыргызстандын аймагынан жүк ташуучу транспорт каражаттарын ташуучу товарларга электрондук эсеп фактураларсыз чыгарууга тыюу салуу, Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдигине кирген өлкөлөргө ташылып келе жаткан товарларга тийиштүү коштомо документтери бар жүк ташуучу унаа каражаттарына карата контролдоо иш-чараларын жүргүзбөө сыяктуу чаралар кабыл алынган. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар ошондой эле Ак тилек Кара суу өткөрүү пункттарынын аймагына индустриалдык соода логистикалык борборду куруу долбоорун ишке ашыруу маселелерин талкуулашты. Бул долбоорду мындан ары илгерилетүү боюнча макулдашууга жетишишти. Тараптар Казакстандын премьер-министри Алихан Смаиловтун 29 апрелде Бишкекте өтчү Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-чу жыйынына катышуу үчүн Кыргызстанга болчу иш сапарына, ошондой эле Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевтин Кыргызстанга жасалуучу расмий сапарына карата даярдык көрүү маселелерин талкуулашты. Протоколдун негизинде единый счет фактуралар бою негизинде Россия тарапка транзит менен кармалып өтө турган болду. Биринчиси. Экинчи, эгер документтер жок болсо таптакыр өткөрөбүз биз жактан. Кыргыз тарап ушундай биз өзүбүзгө милдеттенме алдык. Үчүнчүсү, эгер ЕСФ бар болсо, бирок ичиндеги жүктөр туура эмес болсо тизмеси, анда биз ал жүктөрдү Кыргызстанга кайтып Казакстан тарап кайта турган болду. Ушу үч нерсеге негизи биз көңүл буруп атабыз. Анан кийин мен дагы бир жолу биздин жүк ташуучуларга көңүл буруп кетейин. Эгер документтер болсо биз аларды кое бербейбиз. Себеби ушундай милдеттенме биз Казакстан тараптан алдык.